日本とキルギスの関係においてはやっぱり今ボーゴンマネージャーが取っておく кызматташтык бүгүнкү расмий жардам инфраструктураны өнүктүрүү бир айыл бир продукт долбоор жана башкалар маалыматтык технологиялар сүйлөсүн инвестициялоо партнерлиги коргоо жана изилдөө тармактарында өнүгүүдө. Рахмат. Биринчиден Япония менен Кыргызстандын эки мамлекеттин ортосундагы мамилелерге токтолуп кетсек, биз мындан 32 жыл мурун эгемендүүлүккө ээ болуп, өзүбүздү эгемендүүлүк мамлекет деп жарыялаганда биринчилерден болуп ушу катарында болуп Япония бизди тааныган. Былтыр болсо 30 жылдыгыбызды белгиледик ушу эки өлкөнүн ортосундагы дипломатиялык мамилелерди. Буга чейинки өнүгүп келген эки өлкөнүн ортосунда өнүккөн мындай жетишилген кызматташтык жакшы эле болду деп ойлойм, бирок мындан дагы жакшы болгонго биз аракет кылып алдыга дагы мындан дагы бийик деңгээлге жеткизебиз деген үмүтүм бар. Ушул 30 жылдык дипломатиялык кызматташтыктын алкагында бир топ иштер жүрдү. Мунун ичинде өзүңүз айткан ушу инфраструктура боюнча кызматташтык болду. Биз инфраструктура жагына ушу Япония мамлекеттен көп жардамдарды көрдүк. Мисалы жолдорду курууда, туннелдерди курууда жана башка жана башка ушундай бир топ жардамдарды алдык. Мындан сырткары Япония тараптын демилгеси менен бир айыл бир продукт деген долбоор иштеп баштаган. Азыр бул долбоор ийгиликтүү ишке ашып жатат. Бул ар бир айылда ушуну ийгиликтүү ишке ашырыш үчүн болгон күч аракетин жумшап Япония тарап менен тыгыз байланышта иштеп жатат азыр биздин элдерибиз. Агыл бирсти колдоо жагы болсо, бул бизде дүйнө жүзүндө агыл бирстердин жалпы санын алганда ошонун 90% биздин Кыргызстанда деп эсептелет. Агыл бирсти коргоодо бизде дагы кызыл китепке кирген. Биз агыл бирсти коргоо жаатында катуу иш алып барабыз. Муну аны көбөйтүү иш аракетин дагы жүргүзүп атабыз. Анткени эркек ургаачысын алып, анан кийин баягы көбөйтүүгө ушундай бир салымдарды кошуп, башка өлкөлөр менен дагы, кошуна өлкөлөр менен дагы иштешип атабыз. Экинчи суроомду бергенге уруксат этсеңиз, эмки жылы Борбордук Азия плюс Япония форматынын алкасында диалог өткөнүн турат, ушул саммит боюнча сиз кандай ойдосуз? Эмки жылкы Япония плюс Орто Азия болсо ушу Астанада өтөт, Казакстан территориясында. Бул саммит мындай масштабта биринчи жолу болуп атат. Буга чейин министрлер аралык деңгээлде болуп келген, эми азыр президенттер чогулуп атабыз Астанада. Бул саммитте Япония менен Орто Азия кандай кызматташтык деңгээлде иш алып барат, ошол жөнүндө сөз болот. Орто Азия менен Япониянын ортосундагы кандай багыттарда, мисалы ушул ген байлыктар бизде Орто Азияда көп, ушул тармактарда анан логистикалык ушундай борборлорду ачуу боюнча ушундай түзүмдөрдү түзүү боюнча сөз болот деп мен күтүп атам. Дүйнөлүк кырдаал ушундай мезгилде турганда мен ойлойм Япония менен Орто Азиянын мындай мамиле түзүп торговый экономический ушундай отношенияларды түзгөнгө бул азыр ушундай зарыл болуп турат. Бул мен ойлойм жакшы жыйынтык берет деп аягында.今の質問でちょっと詳しく聞きたいんですけど、まず相手と決定にして、ヤポニアメンボルボルカジアじゃない、ヤポニアメンクルスダルノルトスダルカルムカタナシナルオシオサミットナルアルカムダアンダナルダボランケティングベルベルグツルダウンネスエクルスダンチュンジャラバシカボルボルカジアダウクルチュンマニューデータがオシオマニセミチュンオシオマニューオシオジェンドキシャミストビルコスダAnткени Орто Азияда, мисалы, Орто Азиянын бардыгы бүгүнкү күндө Япония менен байланышы бар. Мисалы, биздин Кыргызстанды эле ала турган болсок, биз Япониядан эң негизги болгон жанагындай автомобилдерди сатып алуу боюнча, жаңы технологияларды, жаңы ушундай бир жетишкендиктерди сатып алуу боюнча биз иш алып барабыз. Эки өлкөнүн ортосундагы эле товар оборотубуз 150 миллион доллардын тегерегинде бүгүнкү күндө, бүгүнкү күнгө чейин. Мен ойлойм мындан ары дагы өсөт депчи. Ошол сыяктуу биз сыяктуу эле башка кошуна өлкөлөрүбүз борбор Азиядагы Япония менен кызматташууга мына ушул жагынан кызыктар деп ойлойм. Жаңы технологияларды тартууга кызыктар болот, жаңы ушундай техникаларды алууга кызыктар болот. Ошондуктан Орто Азия менен Япониянын ортосунда кийинки жакшы жетишкендиктер болот деп күтөбүз. Кыргызстан ошондой эле коңшу өлкө Кытай менен болгон мамилесин бир алка бир жол
кемелгеси аркылуу бекем деп жатат. Ошол Кытайдын позициясы жөнүндө ойго токтоло кетсеңиз. Биздин Кытай менен Кыргызстандын мамилелери жакын негизи. Анткени бизде 1000 километрден ашык баягы чек арабыз бар. Мындан сырткары биз бир алкак бир жолду биринчилерден болуп колдодук. Анткени бул жол бизге керек Кыргызстанга. Биз бүгүн Кыргызстан туюк өлкөдө жашайбыз. Эгерде Европага жана башка дүйнө жүзүнө каттай турган болсок, автожолубуздагы, темир жолубуздагы Казакстан анан Россия менен. Ошондуктан биз түзмө-түз баягы деңизге чыгууга мүмкүнчүлүгүбүз жок. Ошондуктан биз деңизге ушул жол менен чыгабыз деп турабыз. Мындан сырткары биздин түндүгүбүз менен түштүгүбүз темир жол менен бириккен эмес. Ошондуктан биз азыр түндүктөн түштүктү карай темир жол салып кетип баратабыз. Бул Балыкчы, Кочкор, Каракече, анан Махмалга чейин. А Махмалда биз ошол Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун алып барып кошсок, ошондо биздин мамлекетибиз эки түндүк түштүгү бириккен болот темир жол менен. Анан ошол жол аркылуу биз дүйнөгө, деңизге чыгабыз. Перс булуңуна чыгабыз, Каспий деңизине чыгабыз жана башка ушундай портторго чыгабыз. Ошондуктан биз бул жолду биринчилерден болуп биз колдодук. Анткени биздин Кыргызстандын туюктуктан чыгуудан бирден бир жолу ушул жол. Ошондо биз баягы толук кандуу көз карандысыз мамлекетке айланабыз десек болот. А Кытай менен болсо биздин эч кандай мындай бир талаш тартыш маселебиз жок. Чек араларыбыз делимитация, демаркациядан өткөн, бекилген, бүт оондо таанылган. Сиз айтып кеткениңизден кичине жыйынтык катары чыгара турган болсок, бул Европага чыга турган маршрут катары чоң өзүнүн салымын кошо алат деген бир идея болгондуктан сиздер колдогонсуздар. Ошентип биз түшүнсөк болот. Болот ошентип. Анткени биз туюк мамлекеттен транзиттик мамлекетке чыгып атпайбызбы? Бул жол салынып калса ошондо биз Япониядан да түздөн түз ушу Кытай аркылуу темир жол менен товар алганга мүмкүнчүлүк болот. Бир эле деңиз жол менен эмес, темир жол менен да чыгабыз. Жолуңузга рахмат. Кийинки суроого өткөнгө уруксат этиңиз. Эл аралык татаал кырдаалда Кыргызстан азыр өзүн кандай алып жүрөт? Бул кыйын бир позицияда да болуп жатат го деген ойлор пайда болот. Ошол жөнүндө оюңузду бөлүшүп кетсеңиз. Эми сиз баягы дүйнөдө болуп аткан окуялар жөнүндө айтып анан биздин позицияны сурап атсаңыз керек деп ойлойм да. Биз көпчүлүк учурда биз Кыргызстан кичинекей мамлекетпиз. Ошондуктан биздин бир тараптуу баягы позицияны карманышыбыздан деле эч нерсе өзгөрүп кетпейт. Бирок ошентсе дагы биз дайыма нейтралдуу позицияны карманып келебиз. Кыргызстан төрт мамлекет менен чектешет. Бул Кытай, Казакстан, Өзбекстан анан Тажикстан. Кытай, Казакстан менен мурда эле бүткөнбүз. Өзбекстан менен былтыр бүттүк. Былтыр бүтүп 30 жылдан бери чечилбей келген маселеге чекит коюлду былтыр. Анан эми ушу Тажикстан менен бүтөбүз деп күтүп атабыз. Кыргызстанды мен айтар элем, баягы кандай гана маселе болбосун, тынчтык жолу менен, дипломатиялык жолу менен, сүйлөшүүлөр жолу менен чечсе жакшы болот. Анткени биздин башыбыздан эки жолу ушул тажик менен кыргыздын ортосунда кагылышуу болгондон кийин биз андай кагылышуудан эч нерсе пайда кербейт экенин эки жак тең түшүндүк. Анан кийин ушундай жол менен азыр тынчтык жол менен чечип атабыз. Ошондуктан мен айтар элем, дүйнө жүзүндө болуп аткан ушундай конфликт болуп аткан жерлерде сүйлөшүүлөр жолу менен, баягы дипломатиялык жолдор менен чечсе жакшы болот эле. Япония менен болгон карым катнаштарды өздөштүрүп кетсек деп дагы айтып кеттиңиз. Ошол өнүктүрүүнүн эң негизги максаты Японияга болгон кандай тилектер жана ниеттер бар? Ошол жөнүндө дагы токтоло кетсеңиз. Бүгүн мына азыр эртең мененден бери эки компания менен жолуктук. Дагы түштөн кийин дагы жолугушууларыбыз бар. Биз алардын баарын ушул биздин Кыргызстанга чакырып атабыз, инвестиция салгыла. Бизде бардык тармактар, айрыкча тоо кен тармагыбыз, бизде кен байлыктарыбыз көп, гидроэнергетикага салгыла деп атабыз. Бул зеленый энергетика, айыл чарбасына деп атабыз. 26-27-сінде Япониянын компаниялары келип Кыргызстанда форум өтөт, бизнес форум. Ошол жерде мен ойлойм жакшы жетишкендиктерди табабыз деп, эки тараптуу деп. Мындан сырткары бүгүн премьер министр мырза менен да жолугушуу болот. Ал жерде да ушу сөз болот инвестициялар жөнүндө. Анан бүгүн биз жолугушууда дагы айттык, Япониядан келген инвесторлорду дайыма биз коргойбуз, мыйзам чегинде коргойбуз.
аларга ушундай жакшы шарттарды түзүп беребиз деген ушундай бир сөздөрдү бердим. Мен ойлойм, эки тарап чыныгы ниетибиз менен, ак ниетибиз менен ишке киришсек, келечекте чоң-чоң жетишкендиктерге, ийгиликтерге жетебиз деп ойлойм. Да, рахмат.